Баткен облустук жаштар иштери, дене тарбия жана спорт башкармалыгы облустук азиздер жана дүлөйлөрү коому менен биргеликте 3 декабрь эл аралык майыптар күнүнө карата спорттук мелдеш өткөрүштү. Анда спорттун кичи футбол мелдешине жалпы 3 команда катышып, биринчилик үчүн ат салышты. Жеңүүчүлөргө ардак грамоталар, баалуу белектер берилди. Биринчи орунду Баткен, экинчи орунду Лейлек, үчүнчү орунду Кадамжай районунун катышуучулары камсыздады. Балдардын бүгүнкү өтүп аткан маанайы эң көтөрүнкү. Себеби булардын көңүлүн алганга канчалаган ишкана мекемелер кол кабыш кылышты. 3 декабрь мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарыбыздын арасында кичи футбол мелдешин уюштуруп жатабыз. Бул мелдеш мындайча айтканда Кыргыз Республикасынын Баткен облусундагы кармактуу өкүлчүлүгүнүн өкүлү Абдыкарым Карбековичтин буйругунун астында өткөрүлүп жатат. Бул футболго жалпысынан 3 команда катышып жатат. Бул 3 команданын ичинде Баткен шаарынан, Лейлек районунан, андан сырткары Кадамжай районунан 3 команда келип катышып, бүгүнкү мелдешти өткөрүп жатабыз.